Hurmatlu mekendeşler, kımbatlu Kırgız Demir Yolu'nun kızmatkerleri, jana ardaktu ardagerleri. Bu yıl Kırgız tarihinde ebegeysiz ordu var. Kara Kırgız Avtonom Oblusu'nun tüzülgöndügünün, başkaça aytkanda, azırkı Kırgızstan'dın jaralışına paydual bolgon, mamlekettik tüzülüştün negizdelgeninin 100 yıldığına udaalaş bir top maarakeler saltanattuu türdö belgilenüüdö. Мындай иш-чараларды белгилөө албетте өткөн тарыхыбызга таазим этүү менен бабалар баскан жолдун жана бизге мурас калтырган улуттук байлыктардын тарых таржымалын кийинки муунга даңазалоо экени талашсыз. Мына ошондуктан сиздерди улуттук мааниге ээ болгон Кыргыз темир жолунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. Элүү жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деген накыл кептей, бир кылымдык убакыт кайсы гана уюм же түзүлүш болбосун, олуттуу учур, орчундуу мезгил. Бул мезгил аралыгында Кыргыз темир жолу өлкөбүздүн экономикалык жана социалдык өнүгүүсүндө негизги ролду ойногондугунда калет жок. Бул бир кылым бою, бир күндө токтобой, эс алуу, майрам дегенди билбей, шаарларыбыз менен айылдарыбызды байланыштырып, транспорттун жеткиликтүүлүгүн жана экономикалык туруктуулукту камсыз кылган маанилүү артериябыз болуп калды десек жаңылышпайбыз. Мына бүгүн Кыргыз темир жолунун 100 жылдыгын салтанаттуу түрдө белгилөө аземинде эң алды менен бүгүнкү күнгө чейинки ийгиликтердин пайдубалын түптөгөн темир жол тармагынын ардагерлерине чын дилимден ыраазычылыгымды билдиремин. Кыргыз темир жолунун шакылдап тынбай иштеп келиши, барган сайын өнүгүшү мына сиздердин талбаган эмгегиңиздердин, тер төккөн мээнетиңиздердин узак жана кыйын мезгилдерде бул тармакты таштабай чын ыкласыңар менен бекем эркиңиздердин натыйжасы деп айтсак туура болот. Урматтуу темир жолчулар, сиздердин жогорку кесипкөйлүгүңүздөр ар дайым өлкөбүздүн туруктуулугу менен ишениминин кепилдиги болуп кала бериш керек. Сиздердин ак кызматыңыздардын аркасында биз жүргүнчү жана жүк ташуу тармагынын транспорттук коопсуздугун жана ишмердүүлүгүн камсыз кылуу жаатындагы жогорку жетишкендиктерибиз менен сыймыктана алабыз. Кыргыз темир жолу өткөн 100 жыл аралыгында өз ишин мыкты билген кызматкерлердин аракети менен көптөгөн кыйынчылыктарды, сыноолорду жеңип, ар дайым кайра жаралуу жана өнүгүүнүн жолдорун таап келет. Биздин темир жол экономикалык кризистерге, саясий өзгөрүүлөргө жана технологиялык кыйынчылыктарга карабастан иштеп да, өнүгүп да келе жатат. Мына ошондуктан Кыргыз темир жолу өлкөбүздүн шаарлары менен райондорун байланыштырган жөн эле транспорттук артерия эмес, биздин транспорт жаатындагы жетишкен улуттук мурасыбыз десек дагы жаңылышпайбыз. Биздин алдыбыздагы башкы милдет бул маанилүү инфратүзүмдү коргоо, колдоо жана өнүктүрүү болуп эсептелет. Биз темир жолдорду модернизациялоого, тейлөө сапатын жогорулатууга жана инновациялык технологияларды киргизүүгө бардык күч аракетибизди жумшоого тийишпиз. Мына ушундай жол менен биз туруктуу жана ийгиликтүү келечекти камсыздай алабыз. Кыргыз темир жолун өнүктүрүү өлкөнүн экономикасына кошкон салым гана болбостон, баа жеткис мурасты кийинки муунга өткөрүп берүү экенин эсибизден чыгарбашыбыз зарыл. Биз кийинки муундун, келечек урпактардын өркүндө өсүшүнө негиз боло турган заманбап, натыйжалуу жана ишенимдүү темир жол системасын калтырууга ар бирибиз милдеттүүбүз. Бул улуттук байлыкты сактоо жана андан ары өнүктүрүү үчүн баарыбыз биргелешип, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып иштешибиз керек. Биз Советтер Союзунан 424 чакырым темир жолду мурастап калганбыз. Эгемендик жылдарында мамлекет тарабынан 1 метр дагы темир жол курулган эмес, тескерисинче кемип кеткен. Муну сиздер өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мамлекетибиз үчүн темир жол тармагын өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн жана зарылчылыгын түшүнүү менен 2022 жылдан баштап биз Кыргыз Республикасынын улуттук экономикасын өнүктүрүү үчүн зор стратегиялык мааниге ээ амбициялуу долбоорлорду ишке ашырууга кириштик. 2026 жылга чейинки өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук программасында дагы транспорт тармагын өнүктүрүү милдеттери, анын ичинде Кыргыз темир жолунун транзиттик потенциалын кеңейтүүгө багытталган ыраттуу
реформаларды жүргүзүү аныкталган. Эсиңиздерде болсо, 2022 жылдын жазынан башталган масштабтуу балыкчы кочкор кара кече махмал долбоорун Кыргыз темир жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын өз каражаты жана өз күчү менен ишке ашыра баштаганбыз. 2026 жылга чейин темир жолубуз чыгаш алуу тармак болуп, жарым миллиард сомдон ашуун суммага карыз болуп келгенин өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бүгүнкү күндө бул темир жолдун курулушу балыкчыдан ары карай 43-чү километрге жетип калды. 4 миллиард сомго жакын иштер аткарылды. Темир жол ишканасынын да өз күчү менен. Бул стратегиялык долбоор Кыргызстандын инфратүзүмүн гана бекемдебестен Макмал аймагындагы темир жол бекети аркылуу Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол долбоору менен байланышып, өлкө ичинде бирдиктүү темир жол тармагын түзүүдө негизги ролду ойнойт. Түндүгүбүз менен түштүгүбүз темир жол менен байланышып калат. Өлкө ичинде дагы оор жүктөрдү ташуу темир жол менен гана ишке ашып калат. Бул деген сөз канчалаган күйүүчү майлар үнөмдөлөт, автожолдорубуз көпкө чейин сапаттуу сакталат деген сөз. Мындан сырткары жүргүнчүлөрүбүзгө дагы темир жол менен катташууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу эл аралык ири долбоорлорунун курулушу ишке ашыруу өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүдө зор социалдык экономикалык натыйжага ээ болот жана калкка көрсөтүлүүчү транспорттук кызматтарды кеңейтүүгө, транспорттук инфратүзүмдү өнүктүрүүгө жана жакшыртууга олуттуу салым кошот. Жаңы темир жол коридору Евразия континенталдык көпүрөсүнүн түштүк бөлүгү болуп, Кытай менен Кыргызстандын, ошондой эле Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана андан кийин Иран, Түркия жана Евро биримдиктин рыноктарынын ортосунда жүктөрдү жеткирүүнү камсыз кылат. Долбоор ошондой эле транспорттук багыттарды диверсификациялоо жана эл аралык транспорттук транзиттик хаб катары мамлекетибиздин атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу боюнча Борбор Азия мамлекеттеринин максаттарына дагы шайкеш келет. Бул стратегиялык долбоорду ишке ашыруу Кыргызстанды транспорттук туңгуюктан алып чыгып, 4 миллиардка жакын адамды байланыштырып, Азиядан Түркия аркылуу Европага, жакынкы чыгыш аймагына, Иранга, Перс булуңундагы өлкөлөргө жана Түндүк Африкага чейин жүк ташуулардын географиясын кеңейтет. Бул жол биринчи кезекте башкалар үчүн эмес, биздин өзүбүз үчүн керек. Биз Борбор Азия аркылуу Европа менен башка өлкөлөрдүн, анын ичинде Кытайдын ортосунда транзиттик коридор орнотобуз. Бул экономикалык жактан пайдалуу жана геосаясий туруктуулук үчүн дагы абдан маанилүү болуп эсептелет. Урматтуу мекендештер, биздин темир жолчуларыбыз Кыргыз темир жолунун улуттук өзгөчөлүгүбүздүн ажырагыс бөлүгү болуп калышына, өлкө экономикасынын жана социалдык турмушунун маанилүү элементи болуп келишине зор салым кошкондугун баса белгилейм. Бул тармактын мындан ары да өнүгүшүнө бар күч аракетибизди жумшаарыңарга бекем ишенемин. Ошону менен бирге мамлекет тарабынан темир жол тармагынын инфратүзүмүн модернизациялоо жүрүп жаткандыгына дагы токтоло кетейин. Кыргыз темир жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын атайын техникалар паркын жаңылоо, станцияларга видео көзөмөл камераларын орнотуу, таразаларды ишке киргизүү жана башка иштер четинен жасалып келе жатат. Мындан сырткары локомотивтерди оңдоонун жаңы ыкмаларын өздөштүрүү иштери жүргүзүлүп, магистралдык жолдорду оңдоо, трассаны узартуу иштери аткарылууда. Ошондой эле заманбап технологиялар менен программалык аппараттык системаларды колдонуу аркылуу жүк ташууларды башкаруунун автоматташтырылган системасын өтүү боюнча дагы масштабтуу иштер жүргүзүлүүдө. Мында Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы, салык кызматы жана базы кызматынын ортосунда келип түшкөн жүктөр боюнча алдын ала билдирүүнүн электрондук системасын колдонууда жакшы натыйжалар болуп жатат. Эми ардактуу темир жолунун бардык кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери 100 жылдык улуттук мурасыбызды аздектеп сактап келе жаткандыгыңыздарга ыраазычылык билдирүү менен бирге мындан аркы ишиңиздерге дагы албан-албан ийгиликтерди каалаймын. Сиздердин тыным албаган аракетиңиздер менен Кыргыз темир жолу заманбап жаңы технологиялар менен жабдылган өлкөбүздүн социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыздаган транспорт жаатынын өзгөчө бир тармагына айлансын. Сиздерге чың ден соолук, кажыбас кайрат, жаңычыл аракет жана бакубат турмуш тилеймин. Майрамыңыздар кут болсун, урматтуу темир жолчулар. Рахмат.
Кыргыз Темир Жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын поезддердин коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы ревизору.